жалпысында жаңылыктар. Баткенен салам, кутман күн. Кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен микрофондо аты-жөнүм Айжамал Амирова. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Тбилисиде жүздөгөн элдер Украинаны колдоп, өкмөттүн отставкасын талап кылышууда. Депутат Икраимов дыйкандар мамлекеттен аз пайыз менен насыя ала албай жатканын айтып чыкты. Өлкө боюнча электр жарыгы маалымалы менен өчүрүлөрү маалымдалды. Баткенде каада салттагы ысырапкорчулук боюнча жыйындар өтүүдө. Грузиянын борбору Тбилисиде 6 күндөн бери жүздөгөн адамдар Украинага тилектештик билдирип турушат. Алар грузин өкмөтү Орусиянын аскердик чабуулуна туш болгон Украинаны жетиштүү деңгээлде колдой албаганын айтышып, отставкага кетишин талап кылышты. Ошондой эле Тбилиси расмий Киевде активдүү колдоп, Брюсселге Европа биримдигине мүчө болуу тууралуу расмий өтүнүч жөнөтүшү керек экенин белгилешти. Белгилей кетсек, 1 мартта Украина президенти Зеленский Кыргызстан менен Грузиянын Украина дагы соңгу кырдаал боюнча позицияларына байланыштуу Бишкектеги жана Тбилисидеги Украин элчилерин кеңешүүгө чакыртып алганын жарыялаган. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов аз пайыз менен насыя ала албай жаткан дыйкандар кайрылып жатканын айтты. Бул тууралуу ал бүгүн 2 мартта Жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Баарыбыз кымбатчылык болорун билип жатабыз. Ошого карата дыйкандарга жардам берүү максатында Айыл банктан насыя берүүнү сунуштайлы. Бүгүнкү күнү бир топ дыйкандар кайрылып жатат. Алар 4% менен насыя ала албай жатканын айтышууда. Айыл банктын жетекчилерин чакырып, бул жактан маалыматтын угушубуз керек. Ушул маселени күн тартибине киргизүүнү сунуштайм, деди ал. Республика боюнча электр жарыгы маалымалы менен өчүрүлүп турат. Бул туурасында бүгүн 2 мартта энергетика министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашат. Министрликтин билдирүүсүнө ылайык, өлкөдө подстанция, трансформатор, электр чубалгыларын оңдоо иштери башталды. Буга байланыштуу убактылуу өчүрүлөр болот. Мекемеден оңдоо иштери канча убакытка созулары билдирилген жок. Баткен облусунун аймактарында той маарекелердеги жана маркумду акыркы сапарга узатуудагы ашыкча чыгымдарды кыскартуу маселесин талкууланган жыйындар өтүдү. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы маалымат таратууда. Жер-жерлердеги ички иштер органдарынын кызматкерлери жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте уюштурулган жыйындарга район, шаар, айыл, аймак башчылары, дин өкүлдөрү, аялдар, аксакалдар кеңештеринин төрагалары катышууда. Жыйында өлкө башчысы Садыр Жапаровдун каада салттардагы ысырапкерчиликтерди азайтуу багытында чыккан жарлыгы жөнүндө кеңири маалымат берилүүдө. Катышуучулар ысырапкорчулуктун элдин жашоо шартына тийгизип жаткан терс таасирлери, анын кесепетинен миграциянын өсүүсү сыяктуу социалдык көйгөйлөрүн талкуулап, мындай ысырапкорчулукка динде да жол берилбестигин белгилешти. Жыйында бул багытта ар бир аймактын жашоочуларына түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырылды. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова таныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.